Алыстан жакындан келгендер, эмне дейбиз, 1978-жылдан бери 18-майдан баштап ушул эл аралык музейлер күнү белгиленип келе жатат. Азыр учурдан пайдаланып, биздин ушул музей кызматкерлерин жана бизде иштеп кеткен ардагерлерибизди, баарыңыздарды 18-май эл аралык музейлер күнү менен чын жүрөктөн куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер. Эми мен күн узукта узак сүйлөбөйүн дагы, бул жака мен Алай райондук жергиликтүү мамлекеттик администрациясынын башчысы, аким Бапаев Чыңгыз Арсланбековичти чакырууга уруксат этиңиздер. Бүгүнкү иш чаранын катышуучулары, 18-май эл аралык музей күнү менен бүгүнкү музейде иштеген кызматкерлерди, жамаатты жеке өзүмдүн атыман, райондук мамлекеттик администрациянын атынан чын жүрөгүмөн баарыңыздарды майрамыңыздар менен куттуктайм. Албетте, тарыхты кийинки муундарга көрсөтүү, даңазалап туруу, унутпас калтырыш үчүн бул музейдин эң чоң ролу, мамлекетибизде маданияттын борборунда негизги ролду ойнойт деп баса белгилеп кетким келет. Ушул жерде иштеп кеткен ардактуу, эс алуудагы ардагерлер, азыркы учурда иштеп аткан кызматкерлерди дагы бир жолу ушул майрам менен, кесиптик майрамыңыздар менен чын жүрөктөн баарыңыздарды куттуктайм. Бүгүнкү иш чаранын негизги жакшы уюштурганына баса белгилеп кетким келет. Анткени ушул тарыхтын дагы унутулуп аткан, биздин апаларыбыздын ак элечекчен отурганы, ушул жерде шырдактардын, деги эле буга чейинки ата бабаларыбыз колдонуп келген баардык буюмдардын баарын коюп өткөрүп аткан ушул жетекчилигине да мен терең ыраазычылык билдирем. Баарыңыздарга белгилүү болгондой, Алай дегенде даткалар эске түшөт. Даткалар дегенде биздин ушул Курманжан датка тарыхый этнографиялык музей эске түшөт. Бул биздин көзгө басар имаратыбыз десек болот. Ошон үчүн быйыл 2025-жылы, 24-жылы дагы, 25-жылы дагы биз ушул жерге акча каражат бөлүп берип, ушуну көздүн карегиндей сактап, келе турган конокторго уят болбостон даңазалап, биздин музейибизди сактап калуу ар бир жарандын, ар бир алайлык туугандарыбыздын, баардыгыбыздын милдетибиз деп эсептейм. Анткени ушул райондун мамлекеттик администрациянын эсебинен ушул 2 219 000 сом болуш керек, ушунча акча каражат бөлүп бердик элек. Бул ушул тышкы жана ички ремонтторун жакшылап жасап алсын. Баягы «эшигин көрүп төрүн өт» деген жакшы сөз бар, бирок мен ушул жерде айтам: биздин босогобуз, биздин көрүктүү жерибиз ушул музей деп эсептейм. Анткени келген коноктун баардыгы ушул жердин босогосун аттап, ичин көрүп кетмейинче кетпейт. Ошон үчүн сиздерге ар дайым талыкпас эмгек, күч кубат, ишиңиздерге ийгилик. Мынакей, келип аткан ар бир конокторго жакшылап түшүндүрүп, ушул биздин тарыхыбызды даңазалап, Алай жерибизди кандай ушул даткалар даңктап кеткен, даткалар ыроолоп кеткен жерлердин баардыгын ийне жибине чейин түшүнүктүрүп келатасыздар. Сиздерге ишиңиздерге ийгилик, районубузда ар дайым жаманчылык алыстап жүрсүн, жакшылык жандап жүрсүн, ар кандай табигый кырсыктар алыс болуп, ушундай кесиптик, деги эле кандай майрам боло турган болсо белгилеп, ишибизде ар дайым жакшылыктар боло беришине мен тилектешмин. Рахмат. Өчпөй турса өмүр берген чырагым, элимдин, журтумдан сурарым. Эл журтумдун ынтымагы бек болуп, болбосун чүгүдө кайгылбайын. Жаман болсо жараткан кудайым, жан болбосун чүгүдө. Грамота. 18 май эл аралык музейлер күнүнө карата уюштурулган иш чарага активдүү катышып, улуттук руханий баалуулуктарыбызды жайылтууга кошкон зор салымы жана жигердүү коомдук ишмердүүлүгү үчүн Сулайманова Жамиля Айдарбековна Алай райондук маданият бөлүмүнүн ардак грамотасы менен сыйланат. Кол койгон Алай райондук маданият бөлүмүнүн башчысы Бакаев Эдил Мусаевич. Ошондой эле сыйлык менен Исманова Гүлайым айым сыйланат. Келиңиз, Исманова Гүлайым эжеке, келиңиз. Ошондой эле сыйлык менен Омуралиева Калбы эжеке сыйланат. Келиңиз. Ошондой эле сыйлык менен Калдарова Наргиз эжеке сыйланат. Ошондой эле сыйлык менен Мадраимова Гүлбашын эжеке сыйланат. Ошондой эле сыйлык менен Мамы кызы Уларкан эжеке сыйланат. Чоң рахмат. Дагы бир ардак грамота бар экен. Курманжан Датка этно тобунун грамотасы. Келиңиздер, кимиңиздер сүйлөйсүздөр. Кыргыз Республикасынын Курманжан Датка Ош этно коомдук бирикмеси, ардак грамота. Алай районундагы маданий иш чараларга активдүү катышкандыгы үчүн жана 2025 жыл 16 май күнү өткөн Алай кийиз фестивалынын уюштуруучусу жана Курманжан Датка этнографиялык музейинин директору Клара Сансызбаева сыйланат. Курманжан Датка этно тобунун төрайымы Кадырова Жамиля. Шырдактар, ала кийиздерди көрөсүздөр. Мастер класс болуп атат бул жакта. Андан кийин музейдин ичине киресиздер. Эмне дейбиз, музейдин иши музейдей эле эмес, музейдин иши дагы абдан оор түйшүктүү иштердин бири. Канчалаган экспонаттар бар, аларды сактоодо, ар кандай нерселерден жакшы кармоодо бул музей кызматкерлеринин иши өтө чоң. Ошондуктан бүгүнкү дагы бир жолу музей кызматкерлеринин кесиптик майрамы менен, келе жаткан майрамы менен чын жүрөктөн куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер. Анан бул жакта биздин Алай райондук аялдар кеңеши отурат бул жерде. Адилова Бүзүр эже, келиңиз. Жана көп жылдан бери ушул биздин музейибиздин директору болуп иштеп келген биздин Алтынай Алтын сары үйүндө турат. Келиңиз, Алтын эже. Май музейлер күнүнө арналган иш чаранын катышуучулары, баардыгыңыздарды бүгүн маданият кызматкерлерин, музей кызматкерлерин, ошондой эле бүгүнкү катышып отурган этно форманы жакшынакай кылып аздектеп сактап жүргөн айымдарды, ошондой эле улуттук буюм тайымдарды жасап келген айымдарды, баардыгыңыздарды бүгүнкү жакшы майрамыңыздар менен чын жүрөгүмдөн аялдар кеңешинин атынан, Алай райондук аялдар кеңешинин атынан куттуктайм. Эмне демекчимин мен? Неме, өткөн тарых бул келечектин күзгүсүдүр деген сөз баардыгыңыздарга белгилүү. Ошол өткөн тарыхтагы мына ата бабаларыбыз урунган боз үйлөрдө пайдаланып келген мына ала кийиздер, ошондой эле мына жылуу, жанга жагымдуу, келбетине жарашык берген жакшынакай этно формалар тарыхтан ушул күнгө чейин биздин энелерибиз аркылуу жетип келди. Бүгүн учурда дагы азыр жашап тургандар биз келечек муундарга ушул улуттун улуу баалуулуктарын өткөрүп берүүбүз абзел. Улуттук баалуулуктун баардыгы улуу тоолордун койнунда жашайт дейт. Ушул улуу тоо койнундагы Кулча айылында болгондо дагы Курманжан Датка этнографиялык тарыхый музейде сонун биздин улуттук баалуулуктар сакталып турат. Дагы мен сыймыктана кетчү нерсе айымдардан ушул Курманжан Датка этнографиялык тарыхый музейди биздин жакшы райондогу көрүнүктүү, улуттук баалуулуктарга паам паразаты жеткен, ушунчалык жүрөгү менен күйгөн айымдарыбыз иштеп келди. Өзүңүздөргө белгилүү Саткын Эргешевна, Базаргүл Коёнбаевна, Алтын Сариевна. Бүгүнкү күндө алардын кийинки улантуучусу болуп Клара Сансызбаева иштеп, бүгүнкү күндөгү жасаган иштерине күбө болуп отурасыздар. Бул деген биздин Курманжан Датка энебизге болгон таазим, сыймыгыбыз. Башка район, облустар биздин тарыхый музейге абдан суктанышат, себеби көп баалуулуктар жатат. Дагы бир жолу, Эдил Мусаевич, маданият кызматкерлерин бүгүнкү музейлер күнү менен куттуктаймын. Ылайым ушул отурган баардык айымдар, катышуучулар келечекте улуттук баалуулукту колдоп, уланта бергишине мен ишенемин. Урматтуу бүгүнкү иш чаранын катышуучулары, баарыңыздарды урматтуу Курманжан Датка тарыхый этнографиялык музейинин директору Клара Шакировна, сизди жамаатыңыз менен эртеңки музейлер эл аралык күнү менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Бул музейди билесиздер, Курманжан Датка тарыхый музейи дегенде биз Датка энебизди элестетебиз. Музей — бул тарых. Биз музейден гана тарыхты кездештирүүгө болот. Биздин ушул тарыхый этнографиялык музейибизде ушул Алай районунун баардык тарыхы ушул музейдин ичинде жатат десек болот. Келген коноктор, туристтер баардыгы биздин музейге баа берип келишүүдө. Урматтуу Клара Шакировна, сиз ушул биз Базаргүл Коёнбаевна, Саткын Эргешевна болуп жана музейдин жамааттары менен колубуздан келген аракетибизди жасасак, ушул Клара Шакировнаны кесипкөй тарыхчы деп Эдил Мусаевич, ошондой эле райондун жетекчилери ушул музейге алып келип коюшту. Бекеринен тарыхчы эмес. Мындан ары дагы ушул музейдин ишин, ушундай иш чараларды аябай элге жайылтып, жаш муундарга тарых эмне экенин таанытып келет деп биз сизге ишенебиз. Дагы бир жолу ошол тарыхый этнографиялык Курманжан Датка тарыхый этнографиялык музейдин жамаатын жана Клара Шакировна, сизди ушул музейлер күнү менен куттуктап кетебиз. Ишиңиздерге ийгилик. Ала жипке өтө көп көңүл бурган, жаман сөз жаман көздөн алыс болсун деп ушул сыяктуу жиптерди алдык. Анан оюп алдык. Оймо, өзүбүздүн кыргыздын улуттук оймосу. Суу сээп, биз бас неме кылып алдык, жүндү жулуп алдык, эки катар кылып жулуп алдык. Эми үстүнө оймолорду койдук. Анан ушу биздин алайыбыз өнүп өссүн деген ниет менен, бала чакабыз көбөйсүн деген ниет менен мындай гүлдөп өнсүн деп гүлдөрдү сээп койдук. Бул узун жол, Жибек жолу. Болуш керек. Кайнак суу. Бир аз азыркы методду дагы алдык, айна менен самынга жакшы экен. Жакшы керек. Ошон үчүн. Кири да жакшы чыгат да, баягы эзилип жакшы чыгат. Басканда, э? Кирлегенде кири чыгат. Кирлегенде кири жакшы чыгат. чыгат. Чубаштан неме кылып атасыздарбы? Чекесин элпибейсиңби? Күйө да Альбы? түшпөйт да, күйө да түшпөйт. Неме кылып, чекесин кичине. Чекесин кичине элпи, бери жака неметип туруп. Чекелерин кичине. Неме, анан деп. Жакын. Эже, нарак Эмерип бериңиздер, тешик болуп калат. Кийиздин жыты экен да. Чекесин. Азыр 1 саатта эле даяр болот уже, кийиз. Ушул кийиз болот азыр басабыз. Мен ала кийиз жасап келдим го. Көбүнүн жүнү бар. Чекесине көбүрөөк. Бир саат эле кара ортодо турат. Ооба деп коюңуз. Мына колуңузду мына чеке. Колуңузду. Азыр көбү мына чий жок. Азыр эме шалча. Шалчага, чыптага жасап атышат. Ал дагы жакшы, бирок мына өзүбүздүн чий жакшы. Мына чекеге көбүрөөк. Мына жерди алып келбей, ана. Мыналар суу боло берсин, анан ал эми. Ала кийизге да кирип кетет экен. Ошо нары. Мындай кыймылдатып туруш керек. Себеби суусу. Мынандагы бир эле өткөрүп, бир нар жака, бери жака тартап турган. Мынандай кылып. Мынандай өткөрүп ал. Жок, эркиндей кыласың, тегерек. Бүттү. Жок, мынандай кылып эки жака мындай тарта турганда. Ошондой кылса таштайт элек азыр. Болду. Мен мынаны калби азыраак. Басамы. Музейлер күнү экен да. Мына мен көрсөтөр, мен тартып кой. Атай көтөрүп. Козунун жүнүн алып, тытып, аны сабап, анан жулдук, жулуп эки катар, үстүнө тандырма ала кийиз деп коет, оймону оюп алып, анан чекелерине кооздоп, тизмектеп, токчулук, молчулук болсун деп гүлдөрдү койдук арасына. Мына жер. Эми чийден чыгарып, Чийден чыгар, чийге ороп бастык, анан андан кийин чийден чыгарып алып, колго басып атабыз, ошондо жакшы кирет. Кийиз даяр болот. Мына. Рахмат, өтө сонун. И мына заматта кирди да кыздардыкы. Ысыгында эми сүрүргүлө. Ой, буну саатты карап туруп, бир саат неме кылганда кайырчык болуп калат да вообще. Бир саат жасай. Бир саатта. Мен ана ала кийиз, меники эмне пышык, мен кечээ бир саат неме кылдым да, 1 саат 25 мүнөт тарттым. Чийге уруп алып. Ооба, илгери биз чийге тарттырчу эле го биз бала кезде. Жарым саат, бир саат тартат элек да. Биздин буюмдар турат, эң акыры жыйып алабыз. Чечинип алып чыгып. Эми буну өзүң бассаңар, кичине неме болуп кетет экен. Чыптага уруп неме кылгыла. Баскыла, ошондо жакшы кирет. Сен жактан келет да, мен жактан. Кургаганда дагы түзөлөт. Рахмат. Ай, сонун чыгыптыр. Жакшы болуптур. Бул эт калын иштейт да, адамдын характерине карайт да. Эме тез колго суу куй. Жакшына кылып ал жактан суу алып кел. Токто, экөөбүздү мындай кылып. Ооба. Биз үчтөн, айымдар үчөөбүз тең сүйлөп коелу, биз жасап келген. Эл аралык музейлер күнүнө атайын биздин ушу Курманжан датка тарыхый этнографиялык музейине Үч-Төбө Алай айыл өкмөтүнүн айымдары өзүбүз мастер класс көрсөтүп, алдыбыздагы уже жарым саатка жетпей бул ала кийизди даярдадык. Жана дагы ушул Курманжан датка этно тобу менен биргеликте биз өзүбүз «Улуу Жибек жолу» деген төбөнүн сүрөттөрү тартылган акыркы этно ала кийиздерди жасап келдик. Биз дайыма өзүбүздүн ушу Курманжан датканын урпактары болгон үчүн дайыма бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, ушул музейдин иштерине активдүү катышууга аракет кылып, дайым катышып келебиз. Кларанын ишине ийгиликтерди каалайбыз. Дайым сенин ушул айткандарыңдын чекесинде биз болобуз. Биз дагы ушул Үч-Төбөдөн 2 күндөн бери жүндү, козунун жүнүн алып, тытып, жууп, тазалап, ошо Кларанын бүгүнкү музейлер күнүнө карата жүркүнөн алып келип, мындай мастер класс өткөрүп бердик. Азыркы жаштар көп эле билишпейт ушулар унутта калган буюмдарды мындан ары дагы алып кетишсин, эсте калсын деген ниетте атайын мастер класс өтүп бердик. Мына Фарида экөөбүз. Бул чечилиштери дагы сонун, башкача «Улуу Жибек жолу» деп атап койдук, атын койдук. Себеби дегенде, мына чекедеги ийректери жибек жолуна окшошуп турат. Ортодогу ушул биздин музей, сенин музейиң, Кларанын чекесиндегилер биздин Үч-Төбөнүн тоосу, ушул дүйнө жүзүнө чейин аты чыгып аткан Үч-Төбө. Түштүк регион боюнча дагы бизде Кежиге жайлоосу бар, анда көл бар. Ошол көл ортосундагы мына немелерчи, кызыл, ошолордун баарын, биздин Кичи Каракол жайлоосу, баарын элестеттик. Ишиңе ийгилик, ден соолукта бол, баарыңыздарга бирге бололу, тынч бололу. Элибизде тынчтык болсун, мамлекетибиз өнүп өссүн деп атайын биз мыноолорду чачтык деп атат да. Азаматсыздар, Үч-Төбө, азаматсыздар, сиздерге рахмат, аябай сонун, сонун аябай. Жайып жүрө бериңиздер. Өмүрүңүздөрдү берсин, ушу жаштарга үлгү болуңуздар, чоң рахмат. Кыздар, менин автоматтарым, колуңарга береке. Биздин айыл өкмөттө ушундай чебер айымдар бар. Сиз да эки ооз сөз деп коюң. Мен дагы ушул топтун мүчөсүмүн. Ушундай ала кийиздерди жасап, илгертен бери келе жаткан ушундай салттарды ар дайым колдонуп келебиз. Бүгүн ушул иш чарага ушул ала кийизди алып келдик. Мынаны азыр жарым сааттын ичинде ушул жүндү тытып, сууну куюп бүтүрдүк. Чоң Баарыңыздарга ала кийиз жасап. Чоң рахмат. Азаматсыздар.